Судьялар, улак жерде болсо, торпок саябыз. Бир торпок машинага алып келгиле, КамАЗга бир торпок аласыңар, жигиттер. Торпок жерге түшүптүр. 91лер алдырып коюптур торпокту. Анарбай жинди машинасын ойнор. Же болбосо бербегенден көрө жерге таштай берем деп таштай берсе керек. 81лер, торпок аласыңар, палбандар. Чар-Коргондун ушул жердеги ушунчалык улак берген жааматка чоң рахмат айтабыз. Мына ошо мен Кара-Кой зонасынан келдим, Кыргыз атанын Кара-Коюнунан. Мына ошо улакты постоянно чагып жүргөн Жумабай палбандын уругунан боламын. Мына ошол маткасым, мына жерде бүтүн палбандар менин үкөлөрүм болот. Мына ошол жерге атай бир элдин дуа берели деп келдик. Мына ошо элге чоң чоң рахмат. Дайыма ушундай эл бир болуп, ушундай жакшылыктын үстүндө, ушундай той кылып, ушундай жакшы улактарды берип, жакшы курсанчылык менен жүрүшүнө Алла насип кылсын. Амин. Жамаатка тынчтык, амандык болсун. Ассаламу алейкум, урматтуу бүгүнкү иш чаранын коноктору, алыстан келген коноктор, мына жерде палбандар, баардыгыңыздарга ийгилик каалайм. Аябай жакшы иш чара өтүп атыптыр. Баардыгыңыздарды Кудай Таалам колдосун. Баардыгыңызга рахмат. Алмаз палбан, Уларбек, сен дагы даяр тургун. Алмаз, сен Уларбек ашып бересиң. Машалла. Баракелде, машина кайда? Машинага палбан мына экинчи номерде палбан келет. Намаз акебиз, Намаз палбанда чыгарабыз. Таза деп судьялардын сөзүн угабыз. Алмазке келдиби роудун начальниги? Роудунун начальниги. Кушу палбан алыңыз, кушу ким кушу? Мухтар ака, бере бериң, Мухтар акага. 80. Тизгиндеп койсоң атты. Биринчи атты кармагыла, анан торпок бересиң. Биринчи атты кармагыла. Баракелде. Келиңиздер, кел, палбан. Кел, палбан аке, Намаз аке, келиңиз. Баракелде. Мына жаштар үлгү алгыла мына Намаз палбандан. Судья келе, сал тынчыраак сураңыз, тынчыраак. Келиңиз, Намаз палбан. Келиңиз, Намаз палбан. Намаз палбан, жакыныраак келиңиз. Баракелде, баракелде. Ош областы Ноокат районунун палбаны, Арбын айылынын батыры Намаз палбан. Кол чаап коесуң Намаз палбанга. Аксакалдардан ушундай биз үлгү алалы. Баракелде, Намаз палбан мына көрдүңүздөр, сорунду салып акырын атты бастырып кадасын келтирип атат. Баракелде, Намаз палбан, ат кимдики? Жодар. Жодар палбандын аты менен мына Намаз палбан бир торпокко сорун салды. Өмүрүңүздү берсин, Арбындын батыры. Келиңиз, Намаз аке, бүгүн мына Жар-Коргондун элине жакшы бир дуаңызды, батаңызды бериңиз. Ассаламу алейкум. Аллах келген палбандар, ассаламу алейкум. Ушул убакытты уюштуруп берип аткан Жар-Коргон эли ар дайым ынтымагыңыздар кетпесин. Ушул мындай кылып жакшылыктарды уюштуруп жүрө бериңиздер. Ушу Жар-Коргон элинен дагы динге кызмат кылган жакшы уул кыздардан жетилип чоңоюп элге кызмат кыла берсин. Амин. Перекур, бир 5-10 минут палбандар аз эс алып турасыздар. Жамаат, пешимди окуй электер, пешимди окугула, бисмилла, тез. Намазды калтырбайлы. Биринчи намаз окуйлу, андан кийин улак чабабыз. Кудайга шүгүр, мына элдер дагы келип атышат. Элдин аягы үзбөй келип атат Ош областынан, Баткен областынан, Жалал-Абад областынан келип атышат элдер. Атчандар. Отуруп алың болсоң, отуруп алып. Туугандар, өзү мынабу. Кой отургузбагыла. Эмнеде карагыла. Жалаң эркектери, бир дагы аял киши жок, а? Ошон үчүн мен бир секретти айтып коеюн, туугандар. Бул аялдар деген, билесиңер, кандай адамдар булар. Жанагы атты үйрөткөн адамды эмне дейт? Атты саяпкер. Саяпкер эмне болот экен? Саяпкер эмне кылат? Саяпкер деген баягы үркүнчөк, чычаңдаган ат болот, азоо аттар, ошолорду үйрөтөт. Саяпкер кантип үйрөтөт? Ал биринчи укурукту ыргытат. Укурук мойнуна илинип калгандай секең кармап турат, бир эки тыбычлайт, анан жүгөн салат. Баягы азоо атка жүгөн салгандан кийин токул багып минет, анан бир эки ат секирет дагы, ошол бойдон ат болуп кала берет бечара жылкы. Мен эмнени айткым келет, туугандар? Биздин аялдар да ошондой. Али 25-30да дагы жигиттер болот, азоо жигиттер, эч кимди тоготпойт. Мынау кызды аласыңбы десең, жок, мен муну албайм, бул мага тең эмес дейт. Мынаучу десең, мунун колунан эчтеке келбейт деп, ошентип атканда бир саяпкер кыздын колуна туш келип калат да бечара эркек. Вот саяпкер эмне кылат? Баягы кыз баягы бияка алып барат, мороженое алып бергенден кийин, киного баргандан кийин, концертке баргандан кийин баягы жигитке укурук салып коет. Кантип? Акырын ЗАГСка барат дагы, нике кыйдырып алат. Нике кыйдыргандан кийин укурук илинип калат, то есть жүгөн салынат. Экини, үчтү төлөп бергенден кийин токулгалап минип алат. Баягы саяпкер дагы неме да, саяпкер деген бул гумандуу адам. Ал деген атты аяйт дагы, ат кыйналып калганда эми биринчи үйрөтөт дагы, үйрөтүп алып туруп, атты кааласа кулакка чабат, эңишке түшөт, кыз куймайга барат, атты керек болсо арабага кошот. Мындай кирет чыгып, эй, булар өздөрүнчө эле кеткендир экен. Кыскасы, саяпкер эмне кылат? Атты каалагандай үйрөткөндөн кийин минип алат дагы, каалагандай иш кылып жүрө берет. Биздин аялдар да ошондой, эркектерди үйрөтүп алгандан кийин каалаган жагына минип жүрө берет. Кааласа ойго барат, кааласа тойго барат, кааласа ишке барат, кааласа эркекти башкарып алат да каалагандай. Кыскасы, саяпкер менен аялдар окшош эле болот. Мынау келатат го, а бул жөнүндө ойноп атабы? 14-номер. Келатат го деп микрофонду ыргытып жүрбөй. Ат жылкы бечара картайганда эмне кылат? Атты жайлоого апарып кое берет. Бар эми, оттой бер деп. Бечара ат саяпкерге үйрөнүп калган, ошо.